Мына менин классташтарым, баарыңарга ден соолук, аманчылык. Ден соолукту чыңдагыңар келсе, мына ден соолукка эң пайдалуу. Мынага мен шакар салып койгом, мынакей. Шакарды мен салып, муну бир ай койгондон кийин жөн эле, живой эле ичем муну. Бул канды суюлтат, жашартат, канга пайдалуу. Дагы бул жөнөкөй кайнабаган эле акым кукум. Мына суусу мынандай болот, мына суусу. Бул болсо акым кукумдан үч түрлүү салат жасаса болот. Мына бул арак кошулган, мынандай кара болуп калат. Анын дагы суусу болот. Мына настойка, бул настойка, бул мынандай күрөң цвет болуп калат. Мына күрөң, бул настойкасы. Муну дагы мына эки кашыктан, бир кашыктан эртең менен ач карын ичесиңер. Ашказан ооругандар, колу, путу ооругандар шыбаса болот, путка шыбаса болот. А мынаны болсо мен мынаны мынантип мынасын чыгарып, мынандай кылып бөлүп алып, мынандай кылып салып, жууп тазалагандан кийин ушунусун чыгарып, мынасын бияка ыргытып, варенье кылам. Ушул мына бир чарадагы 4 литр, 5 литр варенье болот. Азыр живойунда ичсеңер, мынандай кылып ичип алсаңар, эң пайдалуу живой. Мына бул живою, өзүнүн согу чыгат мынантип.